8 июнда Бишкектеги Дүрөндүн Мурзаков атындагы стадиондо Кыргызстан менен Сингапур командаларынын футболдук мелдеш өттү. Кыйкырык, сүрөн, эмоцияга бай болгон оюндан репортаж сунуштайбыз. Oyun başlar aldığında Akşumkar'dın formasını giyen jigit süyüktüsüne şakek sunup, üylönü turalı sunuş kirgizdi. Kız jigitin sunuşuna ova dep cevap verdi. Süyüşkön jaştardı oyun görüldüğün diyorlardan kol dokuştu. Askasın gök asmanga tigen gezde men dağı jolgo çıgam tangda toso. Мына ушундай эмоция урматтуу көрүшүбүз. Бүгүнкү Кыргызстан менен Сингапурдун беттешинде толтура эмоция ошолордун бири. Мына ушул гүл кучактаган түгөйлөр урматтуу көрүшүбүз. Келгиле эми бүт бардык кыргыз эли көрдү, бүт бардыгы кол чабуу менен, бүт бардыгы кубануу менен силерге дем берип, силерге сүйүү каалап, каалоо тилек айтышты. Эмоция кандай? Эмоция болуп көрбөгөн эле, тамак майрыгы чакты кыйкырдым биринчи тайм. Кудай ай, кудай ай. Тияктан сурайлы. Тияктан сурайлы. Эмоция кандай? Ай, кандай сон мен мындай нерсени чындап күткөн эмесмин. Шок болуп, дагы эле өзүмө келе албай атам. Негизи мында байкалды беле, бир аз даярдан отканда чот. Бир нерсени сезгендей болдуңарбы? Анда байкаган эмесмин. Сүйлөшүп атканда канча жыл, канча убакыт болду? Эми аз эле болду, мо февралдан эле 2022 жылдын. Канча убакыт даярдандыңар? Бир ай. Бир жумадан бери нормалдуу уктай элекмин. Эмоция бирок бешини. Барына чексиздик. Жаңы О абоненттер үчүн 4 жумада болгону 495 сом. Дароо азыр кошуп алда 3 айга арзандатууга ээ бол. Чексиз интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер, OTV. Сен үчүн баары бир тарифте топтолгон. Переходи на О. Барына чексиздик бул сонун. Жакшы, жакшы, жакшы. Качан той? Эм буйурса, ата-энелерибиз акылдашса, кеңешсе бир. Менин оюмча августта же октябрда. Азыркы болуп аткан окуянын баардыгын ата-энелер көрдү же көргөн жокпу? Көрдү, куттуктауларын жөнөттү. Сиздин ата-энеңиз көрдүбү? Ооба, телевизордон папам футбол көрүп атыптыр да көрүптүр. Менин кызым ба? Ооба. Эмне деди? Эчтеке деген жок, куттуктады. Чындыгында бул өзгөчө колуң суроо болду, өзгөчө келгилеми? Жалпы сүйүшкөндөргө, жалпы түгөйлөргө силерден каалоо тилек болсун. Сүйүшкөндөр эч качан коркпогула. Керекпи? 14 000 кишинин алдына кылгыла. Эң башкы сүйсөңөр до конца оргула, көк бет болгула. Баарыңыздарга бактылуулук каалайбыз. Эгер чын сүйсөңөр, сүйүүңүздөргө жетиңиздер. Чоң рахмат силерге. Бар болгула, аман болгула, бир болгула. Ушунча кыргыз элинин астында чындыгында сүйүүңдү тартууладың. Бул өзгөчө, бул эрдик керек, буга мындай күч керек. Азамат, молодец, красавчик. Гол кирбей калды. Оюн кандай болуп атпай экен? Жүрөгүм ооруп турат, Кыргызстан жеңет деп. Буюрса, оюн жагып атабыз экен. Аябай жагып атат, кубанычтамын. Кайсыл оюнчуну бүгүн гол киргизет деп ойлоп турасыз? Гүл жигитти. Гүл жигит болду. Аябай ошого ишенип турам. Эсеп канча болуп атпай экен? 2-0 болот го дейм. 2-0. Кыргызстан жеңет. Куда каласа. Буюрса. Насип этсе. Ооба, чоң рахмат байкесизге. Баардыгыбыз ушундай дем менен биз аягына чейин Кыргызстанды колдойбуз. Рахмат.
Силерге ишиңерге ийгилик. Рахмат. Эмнеге жалгызсыз байке? Ушундай оюнда эмнеге жалгызсыз? Кандай жалгыз? Жалгыз эмес мен 100 танцорум менен келдим, 100 бийчи менен келдим. Жана биз открытие кылганда көргөн жоксуңар. А, башында билесиздиңиздер. А, сонун. 100 киши менен келдим мен бияка. Балет. Оюн жагып атабы? Оюн жагып атат, бирок гол керек болот атай. Гол 1 2 3 4 5 гол керек болот атай. Ар бир чабуул болгондо өзүңүз ойногондой эле ойноп атасыз. Ооба. Ооба. Бир сериал. Жинна келип кетип атат. Жана канча шанс болду, э? Мен болгондо деп эле. Негизи ушундай да баарыбыз эле батыр болуп чыгабыз, э? Мен болгондо деп, э? Ийгилик каалайбыз дагы да болсо. Ким гол киргизет? Гүлжигит киргизет го дейм. Гүлжигит жакшы эме маневр менен кирип атат да, аябай көрүнүп атат. Бирок теппей коюп атат да. Тебиш керек Гүлжигит. Эй, аз калды. Алга кыргыз, алга кыргыз. Эй! Эй! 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 Мына ушундай эмоция бар экен, көптөн бери болор экен басы чындыгында. Кандай заман эсеңиз? Жакшы, сонун, эң сонун маанай. Эң сонун, бирок жеңебиз деп ишенип турам. Ишенем. Жеңебиз. Эсеп канча болот экен? 2 ой мына кетти. Мына ушундай эмоция, улантабыз экен. Эмне болду? Эмне кайрылды? Кандай суроо болду эле деп. Ким гол киргизет экен? Гүлжит киргизет. Кудай мырза, Гүлжитке сөзсүз ишенем. Буйурса? Буйурса ишенем. Бүгүн жеңебиз. Жеңебиз. Кыргызстан! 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 Супер ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, Кыргызстан менен Сингапурдун ортосундагы беттеш 2-1 эсебинде соңуна чыкты. Сөзсүз түрдө кубанычтуу бар. Жеңиш Кыргызстан тарапта. Сиз Супер ТВ каналы менен бирге болуңуз жана ошондой эле кыргыз футболун сүйүңүз. Ушу менен жыйынтыктайбыз. Көрүшкөнчө аман эсен туруңуздар.